Ош облысынын Карасуу районунда четелдик диний экстремисттик уюмдардын мүчөлөрүнө паспорт алууга көмөктөшкөн 2 адам кармалды. УКМКнын маалыматына караганда аталган жарандар атайын уюштурган мыйзамсыз канал аркылуу радикалдык топторго тиешеси бар чет өлкөлүк жарандарга түрдүү документтерди системалуу түрдө даярдап келишкен. Анын негизинде аларга Кыргызстандын жарандыгын мыйзамсыз алып берип турушкан. Кармалган адамдардын жашаган жеринде тинтүү иштери жүргүзүлгөндө анда туулгандыгы тууралуу медициналык күнөлүктөрдүн бланктары, өлгөндүгү тууралуу күнөлүктөрдүн керптүү мөөрлөрү Кыргызстандын жана коңшу мамлекеттердин жарандарынын паспорттору алынды. Мындан тышкары Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун тыюу салынган экстремисттик материалдары жана баракчалары табылды.